2012 жылдын 16 декабрында милиция кызматкерлерине чыгыш 5 кичи району тарапта 20-25 жаштагы белгисиз кыздын жансыз денеси жаткандыгы тууралуу маалымат келип түшкөн. Окуя болгон жерге милиция кызматкерлери барышканда маркумдун бетин таанылгыс кылып иттер тытып жеп кетишкен. Бул окуя боюнча акча иликтөөлөрдүн натыйжасында кылмышка шектүү делинип, Кочкор районунун тургундары Медер жана Калбек аттуу жарандар колго түшүрүлгөн. Ошо тиги үйдөн баштап эле баштаганда. Ким? Кыз кетем. А биз эми 4-кө чейин алганбыз. Ылдай баштады да электрод. Сөгүн таанып. Акырын кыйкырып эле коюн. Акырын десем. Ылдай кыйкырып кыйкыр ызылдап акырын майынан кучактандым. Майынан кучактап мындай турдум. Тургандан кийин кичине немете түштү да. Кой бергенден кийин мындай жыгылды. Жыгылып туруп кайра туруп кетти. Кайра турду, кайра кыйкыра баштаганда. Экинчисинде катуу кармадым. Катуу кармап турдум. Отуруп калды. Мындай отурду да. Отурганда экөөсү чогуу отуруп. Отуруп турганда дагы эле кыз турган неме деп атканда бул чоккалак. Тебингенде жыгылды экөө. Ошондон жаттым. Сөктүңөр. Ошол жакта эле. Ошол жакта алдыбы? Анан бияктан ар жака сүйрөп салды. Ал эми Бишкек шаардык ички иштер башкы башкармалыгынын кылмыш иликтөө башкармалыгынын жетекчиси Самат Курманкулов кылмышка шектүүлөрдүн үстүнөн Кыргыз Республикасынын кылмыш жаза кодексинин 97-беренеси боюнча кылмыш иши козголгонун айтат. Милиция кызматкерлери ошол чакыруун алгандан кийин баардык уголовноска кызматкерлери, участкалык кызматкерлер баары чыгып ошол жерден сураштырып кыздын табылгандан кийин кийимдерин баарын сүрөткө тартып ошентип сураштырып иштедик. Эми бул кыз Бишкекте убактылуу үйдө турчу экен. Жанагы сойкулук менен иш кылчу экен. Ошонун ушул жумушу сойкулуктун артынан ушундай кылмышка тушуп болуп атат. Балдар, кармалган балдар Иманкулов Медер Эсенбекович 84 жылкы бала и Токтогазиев Калыбек Маликович 89 жылкы бала экөө тең бир айылдан болот. Нарын областынан Кочкор районунан Бишкек шаарына бир 2 ай болуп туруп келгенде ошо 2 айда биякта жүрүп жанагындай кыз менен 2 баланын ортосунда сөздөн сөз чыгып уруш болуп кеткен. Кызды биринчи сабаган, андан кийин моунту өлтүрүшкөн. Бирөөсү өлтүргөн, бирөөсү жанында жүргөн да. Ошол боюнча азыр баардыгы ошол боюнча айтып берип, кандай болгонун баарын, окуянын баарын моюндарын алышып, азыркы учурда убактылуу кармоо жайда абакта турушат. Мына ушундай жүрөк мүшүн алган окуянын арты эмне болду? 20 жашар кыздын кырчында өмүрү кыйылса, кылмышкерлер темир тур артында.